Assalamu alaikum, hurmatlu Bişkek Kabar YouTube kanalının körüyücüleri, unasuyucular. Biz bugün sizlere uşul Toyota RAV mülgüsündögü avto unaanı tartıp körsötüp bermekçibiz. Bul una satılat. Hazır men sizlere bul una tuuralu toluk malumat aytam. Jılı 2003, abiyon 1.5. Hazır sizlere salondu, sırtın, kapotun açıp, motor jağın, bagajda açıp, art jağın kıskası barın tartıp körsötöbüz. Unanın iyisi menin canımda hazır. Mağa jardamdaşat, kömöktöşöt. Andıktan biz baştadık hazır. Na. Коробка автомат, полный электро пакет. Салонду байкаңыздар, айрбак бар. Мынакей салондагы таза жакшы абалда. Арт жагы эки тарабынан тең ачылат. Бул жак механический, арт жагы нар жагы азыр тартып көрсөтөбүз, ал жак автомат. Потолок. Жаксаңыз. Эми багаж тартып көрсөтөлү. Мынакей багаж. Багаждагы кенен. Мо отургучтар жатат, э? Ооба, жатат. Жатат, кенен болот. Ооба, кенен. Мынакей арткы отургучтар ар жакка жатып, багажды дагы чоңойтуп, кеңейтип алсаңыздар болот. Бул Toyota RAV азыркы учурда Бишкек шаарында. Мынакей бул жак арткы эшиги автомат бир жагы. Азыр эми сиздерге биз пробегин сурайлы. Канча пробег болуп калды? 196 000. Пробег 196 000 километр. Өзүңүз канча жылдан бери айдайсыз? 1 жыл болду, э? Өзүңүз 1 жылдан бери шаар ичинде, Бишкек шаарында айдайт. Азыркы учурда дагы булуна шаарда. Сиздерге эми биз капотун ачып, мотор жагын тартып көрсөтөлү. VVTi мотор. Мынакей. Мотордо коробка, ходовка проблема жокпу? Проблема жок. Майды алмаштырыш керекпи же? Жок, май алмашылган. Май алмашылыптыр. VVTi мотор. Мынакей VVTi мотор. Кыскасы туугандар, без вложения анча мынча кемчилдиктери болсо, унаанын ээси өзү сиздер менен байланышканда айтат. Эми сиздерге биз азыр баасын айтабыз. Караңыздар. Баасын канча дейсен байке? Баасы 4800. Баасы 4800. Кеми бары 4800'дөн? 4800 эмес. Силер аркылуу байланышса, Бишкек Кабар аркылуу байланышса, ошо $100, $200'ға чейин скидка кылып бересиз, э? Мынакей. Урматтуу көрүүчүлөр, андыктан байланышканда сөзсүз Бишкек Кабардан чалып атам деп айтып коюңуздар. 4800 $'дан кеми бар. Азыркы учурда бул Toyota RAV Бишкек шаарында дагы бир ирет айтып коеюн. Сиздер чалып байланышсаңыздар болот. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер унаанын ээси менен кантип байланышасыздар? Мен сиздерге азыр телефон номерин айтам. 0551 04 57 06. Ушул телефон номер экранда дагы жазылып турат. Унаанын ээси менен байланышсаңыздар болот. Бул номериңиз эмеде барбы, WhatsAppта? WhatsAppта бар. WhatsAppта бар. Мен дагы бир ирет айтып коеюн. 0551 04 57 06. WhatsApp аркылуу дагы байланышсаңыздар болот.